агасын чабасыңар? Ошого жеткизе атат. Эмне кылып жеткизди айтпайсыңарбы? Энеси бар. Атасы өлгөн болсо энеси бар. Энеси бар. Ал атасы өлсөчү. Мына энеси экесе 5 эсе тили узун экен. 5 эсе узун болсо мен силер мага азылбай сүйлөп отуңарбы? Сен мага сөз тийгизип турган акылың жок. Эмне кылып ошончолук? Мен ошондой тарбия берип турмунбу? Билесиңерби силер чогуу жашап атасыңарбы же чогуу багышып атасыңарбы? Мен айтышам мен. Эмнеге силер чабып урасыңар? 3000 эмес, 10.000 болсун. Мектепте антип аркасынан базага алып жүрүп алып, чабып урат, ичке коет деген жок. Эмне андай күнөөңөр жок болсо аны телефонун алып алып, тартып койгон видеосун өчүрөсүңөр. Өзү өчүп калыптыр. Ал өзү өчпөйт ал. Колунан жулуп алып, заставить этип ага баягы кордук кылып, арыз жаздыртып. Кана ушул жекте мектепте 11-класска чейин боенбогон окуучу барбы? Мектепте боенбогон болбойт. Биякыне шоу. Барбы? Ошо тегиз кармап атасыңарбы ошону? Шоу биякка силер. Силер багы жарым жетим эмне экен деп көңүл бөлүп атасыңарбы же балдарга? Көңүл бөлүнүп эле тамак ичип кетет. Көңүл бөлүнүп аткан болсо, ошол моменттечи мындай чакырат энесин, моминтип атат, монтип сүйлөп атат деп. Мен да жакшы билем мен. Силер 4 бала тарбияласаңар, мен 7 бала тарбиялагам. Чакырбай койду. Сизди чакыртканбыз, апам ооруп атат деп чакыртып. Мен ооруп аткам. Давлением азыр да түшүп атат. Азыр мочка араң келдим мен. Мен араң келдим. Уктуңарбы? Силер 4 бала тарбияласаңар, мен 7 бала тарбиялап атам. Кызыңызды тарбиялаганыңыз ошо. Кандай ошол? Силер тарбия көргөнсүңөрбү? Милдеттүү болсоңор силер чапканга, урганга аркасынан барып, мынтип сая түшүп, желкелеп, алып келип переходный возрасттагы кыз өлүп калса эмне болот? Сиз ушинтип болуш берсеңиз, любой жерде. Мен өмүр болушуп келген эмесмин. Любой жерден ушинтип. Силер алдантип тарбия бергенге акыңар жок. Чапканга да акыңар жок. Алып барып тетиги жака камап алып урганга да акыңар жок. Тарбияны антип бербейт, жакшы айтып берет тарбияны. Жакшы айтып бергенсиз ушуга чейин. Эмне кылды ушуга чейин? Айтып бергилечи. Ошо сөздү уккан жок. Жо айтып бергиле. Кандай эмне кылды? Мен дагы менин берген тарбиям экен. Мен сага кылып атып, менден ашат экен, менин кызым. Кана Сиз өзүңүздүн кызыңызга азыр болушуп атасыз. Балдарына любой адам болушат. Мен келгенде эмесмин бул убакка чейинчи. Мен сизге сөз коротуп деле келдим. Мен деле короткум келбейт. Мен сурап атам, эмне үчүн силер чабасыңар? Эмне үчүн силер? Ошого жеткиздиңиз. Эмне кылды ошол айтпайсыңарбы? Силерди мен айткан экенсиңер. Чейин кирем деп, мага чейин чуркап келди. Чап деп жеп атса кирет да. Таяк жеп атса кирет. Эмне кылабыз деп мага кекетти. Сүйлөйт да, өзүнө защита кылат да. Эмне кылып аласың сен деп кекетти. Жо, эмне себептен ошол сөздү айтты? Ошентип ошону айтышып келдиңиз. Эмне себептен айтты ошону? Силер ылдый түшүп бараткан экен Сталовайга. Мен Сталовайга баратам дептир. Жок, мындай болду. Бияктан бир баланын шапкасын издеп мен ылдый түштүм подвалга. Жанында ызылдаган бир балдар жүрүптү. Анан балдарга жиним келип, эмне басып жүрөсүңөр деп ошентсем, мен ашканага деп жанагы көзүмө, моңуна болгон характер ошол эркек мүнөз. Мен бияктан уккам, бүт 9-класстан өтүп, кинозалга киргизип, актовый залдан кино көрсөтүп аткан. Мен барып туруп, эмне үчүн кино тияка актовый залга кирбейсиң деп айтчы. Форум театр атайын. Репетиция боюнча ошондойса. Иши ошо 9-11-класста тияка киргизип аткан уккан. Анан ал жалгыз эле ашканага бардык да. Эмне үчүн сен кофе алып атасың десе, мен эмне алам да деп туруп баскым деп атсам, мен сизге барам, директорго барам деп чукум келдим о жерге. Директорго барам деген, директор жок экен. Директор жоктурбайбы деп атсам, сиз эмне кылып аласыз, мен барам ошол жака, барам деп ошентти. Бир нерсе болмоюнча барбаса керек. Сиз эмне кылып аласыз деп, мен кылчу ишти кылам, бас кир десем, сен эмне кылып аласың мага, эмне кылып аласың деп, жаш кыздарды деди, килгитет мен. Анан ошондо мен чаптым. Чынында. Мен чапсам, мына колумду улам кармагам. Защита кылат да, любой адам өзүн коргойт. Мен ичке соксом, моунан тепти. Мына юбкамды бүгүн кайра чукtum. Айттым мен муну десем, мен моминтип тепти деп шантажировать этти деди. Анан кийин Мырзагүлэжеге кирдик деди, кечирим сура дегенден, мынтип кечирип коюңуз десем, сен мага алдантпе, душаң менен сура, мен сени муунтуп өлтүрүп салам. Кызыңыздын кошумчаңыз эже. Ал антип кошумчалабайт, мен баламды актыбайм, мен 7 балам бар. Экөө бүткөн. Мен мынтип келген эмесмин, мен аны каалабайм дагы. Мага эч мындай неме жок.
Бул жактын тарбиясы мен тарбия берип атам үйлөн мектептеги деле ошол экинчи энелер. келбеш керек эже алпыска атан. Мен ошон үчүн эчтик берген жокмун. Көрөйүнчү эмне болгон бул депчи. Мен ошол күнү директорге да чалдым. Мына бизге келген үстүндө проверкалабыз. Эмне деген бул тартип балдардын формасы жок. Кыздарга бойсоктоп боенуп бияктыр. Бир эле менин кызым общий тегиз калганда. Тегиз айтып атат. Бир кыз Тегиз айтылат. Мен тарбия бергиле, анча мынча тилдегиле мен аны унчукпайм агачы. Кече өңкөрү өтө каша чаап кеткенсиңер да өзүңөр сос немекесиңер. Ошол өтө чаканга жетти. Бул баланын абалы кызыңызчы соско неме караштуу болчу. Мен сизге эң катары айтам. Кызыңыз жон кыздар менен жүрбөйт. Сайдан көп жолу көрдүк биз. Ошолго доказать ете аласыңарбы? Бизден качып кеткен. Кыз эмессиң да аброюна чек келтириптир. Мени алып барам да врачка дептир. Текшертели деп айтыптыр Мен баары. айттым. Кыз эмессиң деп айткан жокмун. Бул жон кыз эмес. Мен жаман кыздар менен жүргөнүм көрөт деп ошого неме такат. Бул жөн жүргөн жоксуң сен деп ошентип айтсам, мени анда текшерткиле деп ушинтти. Айтат да, кыз эмессиң, 9-класстын Кыз эмессиң деп айткан жокмун. Мен сен жөн жүргөн жоксуң деп ошентсем, мени анда өзү айтып атат. Чогуу катышкан беле? Аралашпай тургулардан. Миргилен мукамда катышкан класс жетекчиси. Ал кийин ыйлап баргандан кийин келип.